Социалдық жақта манилі тауарлардың қатарына кірген көмірдің басы бұл жылы да қымбат болуда. Баткен шарында сүліктік өмірі сапатына жараша 10 сомнан ашты. Бағанын жоғырлашына тайын қызматтарын адистері Қазақстаннан ташылып келінген көмірдің көлемі аз болғандығыменен байланыштырышат. Ал эми Баткен облысындағы қаралтындың бағасына Тажикстанға көп көлемді сатылып жатқандығы себеп болған. Қазақстан менен көмірдің баяғы немелері бізге келбей жатқандықтан, бір еле біздің аймақта Баткен облысы емес. Бұл шу түндік жақта дағы баға көтерілген, Ошто көтерілген, ошондай эле бұл жақта бізге негізден Баткен облысына таасир кылганы ошол Тажикстанга биздин көмүрлөр көп кетип жаткандыгы да. Эми көмүрдүн баасы өкмөттүн 745-чи токтомуна ылайык арзандайт. Бул багытта облустук монополияга каршы жөнгө салуу бөлүмүнүн кызматкерлери 22 көмүр шахталарына бирдей баа коюшту. Сүлүктү шаарындагы 19 шахтада сатылуучу жогорку сапаттагы көмүрдүн дүң баасы 3700 сомдон 5400 сомго чейин сатылууга тийиш. Ага ылайык облус аймагындагы район шаарларда да баа төмөндөдү. Сүлүктүдөн чыккан БК маркасына көмүр Баткен районунда жана Баткен шаарында 8 сомдон ашылбай сатылыш керек. Эгерде кимде ким ушул баадан ашык сатса, мыйзам чегинде штрафтар белгиленет. Ал эми Кадамжай районунда, Кадамжай районунун аймагында жана Кадамжай шаарында сүлүктүүнүн БК маркасына көмүрү 8,5 тонна ашпаш керек. Кызылка да ошондой 8,5 тонна ашпаш керек. Бирок бул баада карапайым элдин капчыгына туура келбестигин керектөөчүлөр билдиришет. Анткени өлкөнүн башка аймактарына салыштырмалуу дагы деле Баткенде көмүрдүн баасы кымбат бойдон калууда. 8 сомдон алганыбыз кымбат болуп атат да, бул Баткенден келип жол кыра кылып Боз Адыр айылына, анан Картакой айылдарына алгандан бөжөй бар алып баргылса 10 сом 12 сомго эле туура келип калат. Ошондуктан эми ушул 8 сом эмес 6 сомдон болгондо 6 сом электигинен болгондо эми жакшы эле болот деди. 8 сом кымбат да эми элге. Ушу карапайым калкка кыйын эле болуп атат эми. Кичине арзан татталганда жакшы болот эле да. Көмүрдүн баасы 90 күн аралыгында көрсөтүлгөн баадан ашып кетсе сатуучуларга айыппул салынат. Баткен шаарындагы көмүр сатуучулар шахтадагы бааны көзөмөлдөсө эле арзан сатышаарын айтышууда. Көмүрдү жеринен 7,5 сомдон сатып алып, бардык чыгымдары менен 2 сомго чейин үстүнө кошуп сатышууда. Биз арзан баада сатып, арзан сатабыз. Биз ашыкча эч жерде кымбат коюп 5 сомдон пайда көргөн жерибиз жок. Азыр бизди коркутуп кетип атат 8 сомдон сатасыңар деп. Биз 8 сомдон сата албайбыз, себеби айерден 7 сомдон электигинен алтабыз. Айерден бааны түшүрүп берсин, биз сатабыз. Мүмкүн болсо бизди азыр коркутуп биз штраф сала турганбыз, биз чыкпай коебуз ошол. Башка айлабыз жок да. Өзүбүз репортер алып келип 3000 сом пайда көрсөк биз 30000 штраф төлөй албайбыз да. Баткен облусунда кара алтынды керектөөнүн бир жылдык өлчөмү 57000 тоннаны түзөт. Мындан сырткары Тажикстанга көп өлчөмдө сатылып жаткандыгынан сүлүктүдөгү көмүр шахталарында баа туруксуз. Сыртка сатылган бааны тиешелүү кызматтар көзөмөлдөй алышпайт. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен өкүлчүлүгү.